Ош мамлекеттик университетинен кыздардан куралган команда, Girl Style командасы. Кыздар, мен бул нерсени билгенде вообще оюнга келмек эмесмин. Эми сага эмне болду? Ой, бывшийим отурат, Жумагүл. Бывшийиң ким? Ой, Сапаш. Кайсы Сапаш? О, 86 Сапашчы. Ал 86 эмес, Сапар Сайназаров десең. Эй, аны айылда бизди Сапаш эле деп айтышат, эй. Москва шаарында эмгектенип жаткан мекендештер, сиздер үчүн врач-стоматолог Бегалиев Максатбек Эсеналиевич стоматологиянын баардык кызматтарын көрсөтөт. Бизде консультация жана рентген акысыз. Дарегибиз: метро Дубровка, улица Шарика Подшипниковская, 40. Дем алышсыз 9дан кечки 9га чейин. Кененирээк маалымат үчүн телефон: 8 999 555 84 77. Биринчи жазгандачы мен өзүм дагы тааныбапмын, эй. Анан? «Мен Сапар красавчик, тааныдыңбы, Шахида?» деп мына сүрөтүн жөнөтөт. Анан кийин экөөбүз анан күндөр өтүп жазышып баштадык, чала баштады, акыркы күндөрү сүйөм деп ыйлай баштады. Анан кийин бир күнү жолугушууга чакырды, чыктым. Кайсы красавчик болуп кетти бу, мен красавчикмин дейт депчи. Көрсө, Сапар красавчик мындай бала турбайбы. Кыздар. Ой, сага эмне болду эми? Менин дагы бывшийим отурат го. Сенин бывшийиң ким? Саке. Ой, Саке деп эле Самат Эркинбеков деп айтпайсыңбы? Саке эле дейм. Авторитет болсо, өзүнө авторитет. Бул убагында менин артыман чуркап эле жүргөн. «Аида, сен өсө турган кызсың, сени колдойм» деп жазыпчы. Анан бир күнү саат 12де түнү даярдыкка чакырат. Мен дагы ойлодум, түнү саат 12де даярдык каяктан депчи. Келди, өтпөгөн тамашаларын айтып, өзү күлүп отурбадыбы. Мен айтам да, кыздар, ушул Сапар менен Саматтын эмнесине ашык болдуңар? Ага караганда бой десе бою бар, ой десе ою бар, акчасы бар. Эмил Эсеналиев мыкты эмеспи, туурабы, жаным? Эй, жаным деп коем да эми, туурабы, байке? Айтып койсоңуз өзүңүз деле. Кыздар, мына аялдар эркектердин төрт аял алышына каршы го. Мен каршы эмесмин. Ойбой. Алсын, керек болсо өзүм алып берем. Акча, үй, неважный. Мына айтпадым беле, Самат өтпөйт, өтпөйт сени таппай. Эми статистикалык маалыматтарга өтпөйлүбү? Мисалы, статистикалык маалыматтар боюнча аял киши жылына орточо эсеп менен 50 жолу ыйлашат экен, ал эми эркек мырзалар болсо үч эле жолу ыйлашат экен. Эй, анын жалган эле маалымат. Мен убагында Сапашты күнүнө үч жолудан ыйлачумун. Биринчисинде сүйөм деп ыйлачу, экинчисинде карызын ала албай ыйлап жүрдү, үчүнчүсүндө бир кою уруп ыйлатып жүрдүм го. Кыздар, силер го жакшы эле уктатыпсыңар, мен кичине окшошподу да. Эмне болду? «Самат байке, айфон алып бериңизчи» десем, «Паспортуңду жөнөтсөң, алып берем» деди. Бир айдан кийин рассрочкадан смс келет, «Карызыңды төлө» деп. Көрсө, мени уктатып кетиптир да. Эми мына, кыздар, айтам да. Негизи аял киши бар го, экини төрөгөндөн кийин эле фигурам бузулат деп айтышат. Негизи аял киши болгондон кийин төрөш керек да, чынбы? Эми биз урпак улоочубуз. Мен мисалы турмушка чыккандан кийин төрөйм, мен бешти төрөйүн деп турам. А мен жетини төрөйм. Мен экини төрөйм. Шахида, мен бешти, бул жетини сенде аз болуп калбадыбы? Мен жылына экиден төрөйм. Эчки туулса эгизди, 2 жылда сегизди деген макал бар го. Мына ошол арналып мага жазылган. Мени жөн эле алып койгула, чүчкүрүп чүчкүрүп эле төрөп алам. Мына ушул жерде канчалаган көп жигиттер отурат экен, кыздар. Бир кайрылуу жасап албайлыбы кыздардын атынан? Урматтуу жигиттер, сиздер бизге жазасыздар, макул деп жооп беребиз, сүйлөшөбүз, сырдашабыз. Бир аз көнүп бара жатканда жок болуп кетесиздер. Эмнеге жок болуп кетесиздер? Эми жок, мейли, ал деле мейли дейсиң, тагдыр экен, эмне кылабыз эми, башка бала менен таанышып көрөбүз. А бирок кайдан жайдан кайра пайда болосуздар дагы, менден калган кыз, менден калган кыз деп жамандайт экенсиздер. Урматтуу жигиттер, андай кылганыңыздар болбойт. Негизи кыз баланын аркасынан сөз ээрчитип ушактаган чыныгы эркек мырзанын иши эмес. Илгери эркектер кыздарга жагыш үчүн оор оор таштарды көтөрүп, оор оор сыноолордон өтүшкөн. Ал эми азыркы кээ бир эркектер жөн айткан сөздү көтөрө албайт го. Таарынып, «Я тебя не ожидал» деп заблок кылып. А, Самат, чыгарып кой мени черныйдан. Мына кыздардын баарын чулатып, акыркы учурда дубайский шоколад чыкты. Даамын силер деле билип көрдүңөрбү, кандай экен? Эй, койгулачы, кыздар. 3500 сомго кичинекей бир шоколадты алып, ошол 3500 сомго бир козу алып жебейлиби, кандай дейсиңер, а? Шашлыктан кылып, пияздан туурап, уксуздан себип, кандай гана сонун, а? Мына кыз демекчи, акыркы учурда кыздар үчүн эң бул актуалдуу темалардын бири калың темасы. Үчөөбүздүн калыңыбыз канча деп ойлойсуңар? Меники 500 000. Сен каяктан болот элең? Баткенден. Көп эмеспи? Состояние нормальный. Эми жакшы сураса, түшүп беребиз, конечно. Бересиң, э? Кыздар, мен Таластан болом. Силерди билбейм го канча экенин, меники 1 миллион. Эне сүтүнүн өзү. Эне сүтүнүн өзү 1 миллион? Ооба. Шахида, сен эмне, флягалап сүт ичкенсиңби? Кыздар, жылына экиден төрөш оңой дейсиңерби? Токтоткула, кыздар. Андан көрө келгиле, өзүбүзгө бир калың сурагандан көрө бакыт сурайлы. Оюнубуздун соңунда эмне демекчибиз? Негизи кыз баланы кыргыз эли илгертен азиздеп, сыйлап келишкен. Ал тургай кыз бала үчүн төрдү да бошотуп беришкен. Эми бүгүнкү оюнда биз жигиттерге теңелип төр талашпайбыз, анткени менен куржунубузду кор кылбайсыздар деген үмүттөбүз. Кымыз сунган ай, кыргыз кызым ай, айланайын, көзүңдөн ачып жумган ай. Алдыңыздарда Ош мамлекеттик университетинен келген Girl Style командасы болду. Чоң чоң рахмат. Багыттан алдабы.